Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер, сиздер менен биз электрондук портфолиону кантип түзөбүз? Азыркы учурдагы актуалдуу маселелердин бири болгон электрондук портфолиону түзүү боюнча сиздерге видео тартууну туура көрдүм. Биз менен биргеликте болуңуздар. Эгерде видео жаккан болсо, каналга катталып, лайк басып, комментарий калтырганды унутпаңыздар. Электрондук портфолио бул мугалимдин жүзү, мугалимдин иштеген ишмердүүлүгүнүн негизги бөлүктөрү болуп эсептелинет. Электрондук портфолиодо эмне бөлүктөр камтылган, кандай маалыматтар камтылган сиздер менен алдыда сөз кылмакчыбыз. Электрондук портфолионун сиздер азыркы учурда бумажный колдонуп жүрсөңүздөр, электрондук портфолиону жасап, QR коду менен сиздер дагы документтериңиздерди электрондук платформага өткөрүп алсаңыздар болот. Ал үчүн Google'га кирип, Google'га киресиздер. Эгерде сиздердики Яндекс боло турган болсо, ушундай болгон Яндекс менен иштей турган болсоңуздар, мынакей караңыздар. Яндекс менен иштеп кала турган болсоңуздар, сиздер анда эмне деп жазасыздар? Google Диск деп жазасыздар. Эгерде сиздердики Яндекс боло турган болсо, Google Диск деп издесеңиздер чыгат. Мынакей личное облачное хранилище платформа деген бар. Ушул бассаңыздар, сиздердики Google Диск алып келет. Мынакей ушундай болуп, анан открыть диск деп иштей бересиздер. Яндекс менен кире тургандар. Ал эми Google Chrome менен кире тургандар, могул жакта 9 точка бар, ошону бассаңыздар, Google Диск деген бар. Мынакей платформасы мындан ары окшош. И ушул жактан создать деп мынакей ушул жерде жазылып турат. Ошо создать басабыз. Андан кийин дагы ылдый түшсөңүздөр, еще деген бар. Ошондон түшсөңүздөр, Google сайты деген бар. Ичине киребиз. Мынакей бизде платформа пайда болду. Биринчи баракка сиз мугалимдин портфолиосу деп жазсаңыз болот. Мисалы үчүн, же мугалимдин портфолиосу эмес, сиз өзүңүздүн аты жөнүңүздү жазсаңыз болот. Мен Замиров Нурлан деп жаздым. Нурлан деп жаздым. Чоңойткум келип атат. Мынакей мындай кылып ортого койсом болот. И муну да выделение кылып, мынакей караңыздар. Каалагандай ушул жирный кылып, өзүнүн шрифттерин алмаштырып, лотого эле койдум. Өңүн алмаштырсам болот. Мынакей караңыздар. Эми ушул жактан биз страница түзүшүбүз керек. Ал үчүн ставка деген жактан страница деген бар. Ошону бассаңыздар, ушундай болгон главная страница деп жазылып турат. Ошонун үстүнө 2 жолу бассаңыздар, ушундай өчөт. Сиздер муну кыргызчага башкы бет деп өзгөртөсүздөр. И андан плюс басасыздар. Плюс деген жакты бассаңыздар, ушундай болгон страницанын бөлүгү ачылат. Бул жака сиздер мындан аркыны эмне деп жазасыздар? Сиздер мисалы үчүн мектеп деп жазсаңыздар болот. Башкы бетти жаздык, анан мисалы үчүн мектеп деп жазсаңыздар болот. Мектеп деп жазсаңыздар, анан мектеп турмушунан кийинки бөлүктөрүңүздөр менен жаза берсеңиздер болот. Мисалы үчүн пландар деп койсоңуз болот. Ушундай кылып жазып, ар тараптуу жазсаңыздар болот. Плюс андан кийин эң аягында кошумча деп жазабыз. Кошумча, дополнительно. Кошумча деген бар. Готованы бастык. Кошумчанын астынын эң аягында болот. Башкы бетке келдик. Башкы бетти басканда бизге мугалимдерге керектүү бөлүктөрдү иштеп чыгышыбыз керек. Мисалы үчүн башкы бетти башкы бетке келип, 3 точканы бассаңыздар, добавить страницу деген бар. Мисалы үчүн тааныштыруу деп койсоңуз болот башкы беттен өзүңүздүндө. Анан кайра башкы бетке страница болуп, менин жетишкендиктерим. Менин жетишкендиктерим. Мисалы үчүн ушундай кылып кете бересиз да. Анан буларды кичинейтебиз. Оңдогонду көрсөтөм.
Анан мисалы үчүн пландар дегенде сиз кайсыл сабактан бересиз? Мисалы үчүн пландар дегенде кыргыз тили адабияттан берсеңиз пландар деп жазсаңыз болот, только биологиядан берсеңиз же химия, физикадан берсеңиз анда муну мындай эле химия деп койсоңуз болот. Көрдүңүзбү? Же пландар, сабак деп койсоңуз да болот. Сабактар деп коюңуз болот. И 3 точканы басып добавить по страницу. Мен эки сабактан берем. Биология, химиядан берем дегендер болсо, бул жака биология деп туруп, анан биологиянын ичине добавить по страницу биологиянын ичине жасайбыз. Мисалы үчүн 6-класс, анан по страницу 7-класс пландарыңызды киргизсеңиз болот. Добавить по страницу 8-класс, добавить по страницу 9-класс. Мен эле туурап жасай берсеңиздер, туурап оңой эле жасап аласыздар. Добавить по страницу 9-класс деп жаздык. 10-класс мисалы үчүн 10-класс. Кайра по страницу, добавить по страницу 11-класс дедик. Окей, ал биологиянын ичине кирип кетти. Эми сабактарга мен кайра добавить по страницу химия деп жаздым. Химиядан да сабак берем. Химия деп туруп, готово деп туруп, кайра по страницу жазып кете бересиздер. Сабактар деген жака сиз ачык сабактарыңызды киргизсеңиз болот. Мисалы үчүн могу жерге ачык сабактар дедим. Готово. 3 по страницу пайда болду. Көрдүңүзбү? Муну басканда, анан биологияны бассам, меники биологияда моундай болуп ачылат да. Биринчи ушу мазмундарын түзүп алабыз. Анан мектеп могул жака по страницу, мисалы үчүн, кайра добавить по страницу мектеп турмушунан деп койсоңуз болот. Мектеп жамааты менен түшкөн сүрөттөрүңүздү киргизе бересиздер. Кошумчага, мисалы үчүн кошумчага дополнительный эмне киргизесиз? Бул жака билим берүүнүн мыйзамдары кирет. Готово. Добавить по странице эмгек келишими сөзсүз кирет. Эмгек келишими. Добавить по страницу могул жака сиз өзүн-өзү өркүндөтүү деп жазсаңыз болот. Өзүн-өзү өркүндөтүү. Добавить по страницу. Бул жака ар тараптуу видео сабактар. Кошумча фото сүрөттөр деп койсоңуз болот. Сүрөт видеолор десеңиз деле болот. Сүрөт видеолор, мисалы үчүн көрүп атасыздар. Эмгек келишими өзүн-өзү өнүктүрүү видео сабактарыңызды кошсоңуз, сүрөт видеолорду сабагыңызда өткөн плюс ушинтип кошуп кете бересиздер да. Кошумча деген жакта кошуп кете бересиз. Мисалы үчүн келгиле окуйбуз десеңиз, келгиле окуябыз деген сыяктуу маалыматтарды жазып кете бересиз. Анан могул жака эң четине укажите название сайта деген жака сиздер өзүңүздөрдүн аты жөнүңүздөрдү жазып койсоңуздар болот. Нурлан деп жазып койдум мен. Ушундай калат. Анан ушул жака добавить логотип деген бар. Ушул жака барсаңыздар, плюсту басабыз. Загрузить логотип деген бар. Эгерде сиздердин өзүңүздөрдүн логотипиңиздер болсо, ушуну койсоңуздар болот. Мен мисалы үчүн гербти коюп койдум. Сиздердин логотипиңиздер болсо, койсоңуздар болот. Башкы бетке келебиз. Башкы бетке келип, мисалы үчүн могу тааныштыруу деген бөлүмүнө кирип, изображение, моякта фонду алмаштырып койсок болот. Өзүбүз жүктөө компьютерден алып келсек болот. Мисалы үчүн компьютерден алып келип, ушундай сүрөттөрдү койсоңуз болот. Ар бир бетке мен жетишкендерим же болбосо website из компьютер, могу компьютердин өзүнүн галереясы бар. Көрүп атасыз.
ушундай кылган бөлүктөрү бар. Ошолорду койсоңуздар болот. Анан тип заголовок деген бар. Баннерный заголовок деп турат. Анан большой баннер, обложка или тип заголовок деген бар да, ушундай болгон мынакей. Мен азыр биздики баннер деп турат да. Тааныштырууга келдик. Тааныштырууга келгенде ставка бөлүмүнөн сиздер могуларды тандайсыздар. Мынакей могуну тандайсыздар дагы. Бул жака коюп, могу плюска коюп, загрузить этип, биз өзүбүздүн сүрөттү алып келип алабыз. Мисалы үчүн менде азыр өзүмдүн сүрөтүм жок экен бул жакта. Менин сүрөтү бар бекен бул жакта? Сүрөтүм жок экен, аны коюп кое берейин. Мынакей. Открытьты бастым. Мынакей бул биздин сүрөт келди. Анан муну чоңойтсоңуз болот, мындай сүрөтүңүз батпай жатса. Мынакей. Бул жака коюп, анан резюмеңизди ушул жака жаза бересиз. Мынакей резюме деп туруп, резюмеңизди ушундай кылып астына баланчанчы жылы баландай деп жазып кете бересиз. Ушинтип бул жагы да бүтөт. Бул бүткөндөн кийин мынакей менин жетишкендиктерим деп турбай, ошол жака могу фотогалереядан койсоңуз болот. Могу 3'тү коюп, мисалы үчүн диплом деп. Дипломду могу менен койсок болот. Биринчи могуну коелу. Бул жака диплом деп туруп, мисалы үчүн дипломду алып келебиз. Плюсту басабыз, загрузитти басып, өзүбүздүн могу диплом дейли алып келебиз. Анан могу батпай жатса муну чоңойтобуз. Көрдүңүзбү? Муну басып алып туруп, бул жагын чоюп, чоңойт диплом. Канчанчы жылы? 2018 жылы, 2018 жыл 2018-2024 жыл деп туруп, кайсы технология бөлүмү деп койсок болот. Мынакей бөлүмү деп ушундай кылып өзүңүз бул дипломуңуз жөнүндө маалымат бересиз биринчи. Анан могу жерлердеги могу экиликти койсоңуз, үчтүктү коюп, мынакей плюсту басып загрузить файл. Мисалы үчүн муну алып келдик дейли. Алып келдик. Сертификат деп астына жазып туруп, сертификат эмненики? Мисалы үчүн 2024 жылдын 1 январдан канчанчы январга чейин, мисалы үчүн 28 январга чейинки компьютер курсун окугандыгым тууралуу сертификат деп, мисалы үчүн сертификат деп жазып, ушинтип бул жетишкендиктериңиздерди да толтурасыздар. Эми бул жака токтолбой эле коелу. Түшүндүңүздөр деген ойдомун. Анан сабактар дегенге келдик. Биологияга келдик. Биологияга мен бир биологиянын сүрөттөрүн коём десеңиздер, мынакей бул жактан койсоңуз болот. Анан мисалы үчүн сиз биологиядан өтүлгөн сабактарыңыз боюнча бир сүрөт койгуңуз келди. Же YouTube'дан мынакей алып келем десеңиз, мынакей могу биология YouTube дегенди басабыз. Бул жака биология деп жазабыз. Мисалы үчүн биология деген эмне деп жазалы. Чыгат болуш керек. Мынакей биология деген эмне деп чыкты. Бул видеону коюп койсоңуз болот. Кызыктуураак болуш үчүн. Өзүңүздүн презентацияларыңыз болсо деле алып келе берсеңиз болот. Анан сабактар деген 6-класстын сабагынын жылдык планын алып келиш үчүн кандай кыласыздар? Эгерде сиздерде жылдык планы сакталуу болсо компьютерлериңиздерде, аны ошол через документ деген бөлүмдөн алып келсек болот. Документ деген бөлүмгө кирип, мисалы үчүн ошол жүктөлгөн документти алып келип алабыз бул жака. Мисалы үчүн план дейли могу. Мынакей план болуп түштү, көрдүңүздөр. Же болбосо ссылка аркылуу алып келсек болот.
изображенияларды алып келсек болот. Бул жак бүттү дейли. Ошентип баардык сабактарыңызды, ачык сабактарыңызды алып келесиз. Анан ачык сабактарыңызга сүрөттөрдү коюш керек болуп атат. Аны карусельный изображениядан коебуз. Карусель изображение деп турбайбы? Ошону алабыз, плюсту басабыз. Загрузить изображение деген бар. Ошону басып, керектүү сүрөттөрдү тандап алабыз. Мисалы үчүн, могу сүрөттөр керек десеңиз, мындай алып келесиз, плюсту басасыз. Дагы сүрөттөрдү алып келесиз, мисалы үчүн. Нейрогимнастикалар боюнча сүрөттөрдү алып келейин дедим. Окейди бастым. И вставканы басам. Бул мынакей сүрөттөргө карусель пайда болду. Ушундай кылып карусельди алып келесиз. Мисалы үчүн билим берүү мыйзамдары, мисалы үчүн мыйзамдары. Мисалы үчүн билим берүүнүн мыйзамы деген кайсыл жакта болушу мүмкүн? Билим берүү мыйзамы, билим берүү жөнүндө деп мынакей көрдүңүзбү? Оңул жакта билим берүү мыйзамы бар. Ушуну могундан баштап монтип копировка кылып келип эле салып койсоңуздар болот. Мындай копировка кылып келип эле сизге керектүү жагын, бул жакта кесиптик билим берүү деп турбайбы? Биздики мектепке чейинки сизге кайсыл жагы огул жакка чейин мисалы үчүн туура керек десеңиз алып келесиз да копировать этесиз. Өзүңүзгө керектүү жактарын. Анан билим берүү мыйзамы деп вставкадан могул жакта текст деп турат, текстовый полени алып туруп ставить этебиз. И бул билим берүү мыйзамы түшүп калат. Көрдүңүзбү? Бул жака. Ушундай кылып коюп койсоңуз болот өзүңүзгө керектүү жерин алып. Кошумчадан эмгек келишимин сүрөткө же сканерлеп алып келип салсаңыздар болот. Видео сабактарыңыздарды жүктөөнүн жолдорун көрсөтүп берейин. Видео сабактарыңыздарды жүктөш үчүн урматтуу мугалим, мисалы үчүн мону басабыз. Анан плюсту басабыз дагы. Бул жерде YouTube деген бар. Мынакей YouTube деген бар. YouTube'дан сиздер адегенде сабактарыңыздар жок болуп атса, мисалы үчүн могу ырды дейли. Копировать URL картинку дейбиз. Мисалы үчүн могу сиздин YouTube'га өзүңүздүн сакталган сабагыңыз. Копировать URL деп басамын. Алып келип могул жака вставить этем. Мисалы үчүн могу жерден издегенде чыкпай калып атса сиздин эмеңиз. Анан муну алып келип вставить этем. Бул видео сабак. Бир сабагын астына эмне жөнүндө видео сабак экенин салып койсоңуз болот. Мисалы үчүн кайра плюсту басам, дагы видео сабак алып келиш үчүн мынакей видео сабак дейли, копировать URL и Word'го алып келип, бул системага алып келип вставить этемин. И окей. Дагы мына сабак экенин салсам болот. Анан могул жакта мисалы үчүн сүрөттөр, видеолор дегендерди ушундай жүктөй бересиз. Бирок сизге азыр бир презентациялык сабагыңыз керек болуп атат. Бир презентация сабагыңыз бар. Кантип жүктөйсүз? Презентация дегенди басамбы же кандай кылып басам деп атсаңыз, презентацияларды кантип алып келесиз? Презентация деген бөлүмдү басабыз. Анан мынакей бул жактан чыгат бөлүмдөр. Адегенде сизге керектүү презентациялардын баарын Google дискке сактап аласыз. Google дискке сактап алып, андан бул жактан чыгара бересиз. Мынакей вставка. Мынакей бул жака түштү. Видео сабагыңыз дейли. Мындай сабагыңыз түштү. Анан бирок сизге азыр бир эме керек болуп атат. Сиздики бир WordFile'дан, Learning Apps'тан, FPST'ден, TAT'ден сабак жасадыңыз, мисалы үчүн. Бирок сиз сабагыңыздын ссылкасы эле чыгып атат, бирок муну кандай алып келишти билбей жатсаңыз, кнопка дегенди басып, название кнопка, мисалы үчүн интерактивдүү оюн деп туруп, анан могу жака ссылка алып келишибиз керек биз. Ссылка алып келиш үчүн, мисалы үчүн мен WordFile'да сабак өттүм дейин. Көчүрөм. Сабак өттүм дейин. Окей. WordFile деп жазсаңыздар да чыгат, WordFile деп туруп, мисалы үчүн мен көчүрөм WordFile'дан өткөн сабагым бар. Муну кантип алып келем? Мисалы үчүн могуну алып келиш үчүн WordFile'да өткөн сабагымда ссылка, любой ссылканы, бул жактын мен ссылкасын алгандамын.
копировать, мен ошол өзүмдүн жанагы эмеге алып келем да, ставить этем. И готово. Мынакей интерактивдүү оюн деп бул жака түштү, көрдүңүзбү? Эмне түштү бул жака? Интерактивдүү оюн. Ушинтип сиз эгерде оюндарыңызды ссылка менен келе турган бир презентациялык сабагыңыз болсо, оюндар, интерактивдүү оюндар боло турган болсо, ушинтип сабактарыңыздын баардыгын алып келип алсаңыз, сизге эң оңой, эң жеткиликтүү болот. Ошентип баардыгын коюп, түздөп, оңдоп алсаңыздар сиздерге мүмкүнчүлүктөр жакшыраак болот. Анан сөзсүз түрдө баардыгын жасап бүткөндөн кийин эч жака шашылбайбыз. Добавить нижний calentitул дейбиз. Calentitул жасайбыз. Мисалы үчүн, бул жака сиз өзүңүздүн аты жөнүңүздү жазып коюшуңуз керек. Замиров Нурлан деп, мисалы үчүн, анан буга бир свет берип коюшуңуз керек, стиль. Мындай стиль. Мынтип астына жазып, стиль берип койсоңуз болот. Мынакей, көрдүңүзбү? Ушундай кылып стиль калтырдык. Бүткөндөн кийин, баардыгы бүткөндөн кийин опубликовать басабыз. Опубликовать баскандан кийин могул жака сен сайт бер деп атат да, мынакей. Ссылка бер деп атат. Өзүңүздөрдүн фамилияңыздарды жазсаңыздар болот, мынакей. Замиров Нурлан деп жаздым. Мынакей. Эгерде ушул домендик аккаунттун ссылка мисалы үчүн бош болсо, мага монтип көк күйүп, бул жери пичке болуп калат. Эми эгерде бош болбосо, кызыл күйүп калат. Башкасын жазасыз. Опубликовать бастык. Мынакей, көрдүңүз. Эми опубликовать басып койдук. Бирок караңыз, доступ кимге кетти, ошону карайбыз. Могу кишинин турган жакты басабыз. Киши турган иконканы бассак, могул жакта ушундай чыгат, мынакей, карасаңыздар. Черновик деген жакта, опубликовать сайт все интернет деген жакта мындай коюп коесуздар. И могул жакта читатель аркылуу кетет. Эме кылабыз. Все, у кого есть ссылка дегенди басабыз баардыгына. Читатель кылабыз, редактор эмес, читатель коюп туруп, окей деп басабыз. Анан ссылкасын копировать этебиз. Мынакей, копировать эттик. Мен азыр башка аккаунтум аркылуу кирип көрөйүн. Сиздер да бул нерсени жоготпой, ссылкаңыздарды сактап аласыздар. Мынакей, мен кирип көрдүм. Башкы бет тааныштырууга барып көрөйүн. Тааныштыруудан резюмеси чыгып атат. Тааныштыруу, мынакей, резюме, мынакей, эмнени жазсам, ошолор чыгып атат. Менин жетишкендиктерим дейт, эмнеси бар экен деп, мисалы үчүн, мен кызыгып мындай киришим мүмкүн да, көрдүңүзбү? Анан сабактары бар экен, билим берүү, эмгекке, видео сабактарында эмнеси бар экен деп кирдим. Видео сабактарына, мисалы үчүн, интерактивдүү оюндан сабак өтүптү, кирип көрөйүн деп, интерактивдүү оюндан сабак бассам, автоматтык түрдө жанагы сиз өзүңүз түзгөн оюндарга алып барып берет. Мисалы үчүн, видео сабагыңыз болсо, видео сабагыңыз мынакей. Ушинтип сиздер өзүңүздөрдүн портфолиоңуздарды эң оңой, эң кыска убакытта жасай аласыздар. Ушундай жолдор аркылуу. Дагы башка жолдору бар, урматтуу кесиптештер. Мындан дагы башка Motion тарабы менен жасала турган портфолиолор жасагыңыздар келсе, анда эмесе комментарийге өз номериңиздерди калтырып, үйрөнгүм келет деп жазып коюңуздар. Биз сиздерге дагы видео тартканга аракет кылабыз. Канча көрүүчү көп топтоп, ушул комментарий көп болгон сайын биз дагы ишти андан ары улантканга даярбыз. Мындан дагы башка жолдору менен портфолиону жасаганга болот. Ал түрлөрүн дагы биз сиздер менен чогуу үйрөнөбүз деген ойдомун. Эгерде үйрөнүүнү кааласаңыздар, шарттарды аткара кетиңиздер. Комментарийге өз номерлериңиздерди жазып, үйрөнгүм келет деп жазып койсоңуздар, биз сиздер менен байланышабыз. Баардыгыңыздарга ийгиликтерди каалайм. Сак саламатта туруңуздар.